Мына кетивандар азыр заманба физиканы көрсөтөм. Ушундай заказ кылсаңыздар болот. Мынакей штрих код койсо. Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөр. Бул жактан YouTube каналды коюп койсо болот. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөр. Кео данные коюп койсо болот. Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөр. Звонок кылсаңыз сразу басса, звонокко кирет мен. Вызов кодорду. Трансформер шубаларды көрсөтөйлү. Инстаграмга кирет турган болсоңор басса атты. Трансформер шубаларды. Инстаграм баракчасына кетет. Дордой Бишкек биздин инстаграм баракчабыз. Фейсбукка кирип кетсе болот, мына сразу басса фейсбукка менин өзүмдүн страницама кирип кетет. Мынакей туугандар жана WhatsApp. Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөр. WhatsAppка кирип кетсе болот, сразу басса WhatsAppка. Мынакей. Ушул туугандар Одноклассник. Мынакей бүгүнкү сразу можно. И YouTubeка да сразу бул жактан эле басып YouTube каналыбызга кирип кетсеңер болот. Ушул туугандар. Эч что заказгылам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөр. Мынакей бүгүнкүгө жакшы заманбап визиткалар. Мынакей. Кымбаттап. Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөр. Кымбаттап кеттиң.